Эми кечээки койдон кабыр ала кетели. Австралияда табылган дүйнөдөгү эң жүндүү койдун жүнүн бүгүн кыркышты. Ал Тасманиянын Арал штатында каралбай жапайы жүрө бериптир. Жеде ысып 23 килге жеткен жүнүн көтөрө албай калганда фермерлерге кабылган. Алар бир койдон кырккан жүндүн салмагы боюнча дүйнөлүк рекорд коебуз деп үмүттөнүшкөн эле. Рекордко бир аз эле жетпей калды. Алдыңкы саптагы эл аралык жаңылыктарды билип турганыңыз келсе, BBC'ни көрүңүз жана биздин YouTube'дагы каналыбызга жазылууну унутпаңыз.